Arvangızlar, bugün biz ayaldar üçün mandattardı rezervke aluu tууралуу кеп кылабыз. Ayaldar üçün kvotalar başkaça aytkanda. Kayradan ele bizde meymanda ayaldardı koldoo борборунун директору Балкакы Абыловна Досалиева. Кош келипсиз. 2021 жылдын 11 апрелинде жергиликтүү кеңештерди шайлоодо алгачкы ирет аялдар үчүн мандаттарды резервке алууну колдонулган шайлоолор болду. Шайлоонун жыйынтыктары кандай болду? Кандай өзгөрүүлөр болду? Ошо тууралуу айтып өтсөңүз. Эми биздин тарыхка карасак, 2004 жылдан 2016 жылга чейинки жергиликтүү кеңешке шайлоолордо аялдардын саны кескин түрдө 2 эсеге кыскарып кеткен. Мисалы, 2004 жылы жергиликтүү кеңештин депутаттарынын 19% аялдар түзсө, 2008 жылдагы шайлоодо 17% түзүшкөн. 2012 жылы 13% түзүшкөн. Ал эми 2016 жылкы шайлоодо 10% гана аялдар шайланып калган. Бул болсо, ошол жергиликтүү деңгээлде социалдык маселелер, аялдардын, балдардын маселелери көтөрүлбөй калды дегенди билгизет. Бул көйгөйдү чечүүдө Кыргызстандын жарандык коому маанилүү роль ойноду. Ал 6 жылдан ашуун убакытта жергиликтүү кеңештерге аялдар үчүн 30% квотаны резервке калтыруу жөнүндө мыйзам долбоорун илгерилетүү боюнча кеңири улуттук адвокаси компанияларын өткөзүштү. Кыргыз Республикасынын бардык аймактарынын жарандарынан 10578 кол тамга чогултуп жана Жогорку Кеңештин депутаттары менен тыгыз иш-чараларды жүргүзүшкөн. 2018 жылдын 13 августунда Кыргыз Республикасынын туруктуу өнүгүү боюнча улуттук кеңеши тарабынан Кыргыз Республикасынын шайлоо мыйзамдарын жакшыртуу боюнча стратегиясы сунушталган. Мына ошол стратегияда биринчи милдетте төмөндөгүнү болжолдойт. Аялдар үчүн мандаттардын 30% резервке калтыруу аркылуу айылдык кеңештердин курамында аялдардын кепилдик берилген минималдуу өкүлчүлүгүнүн механизмин түзүү аркылуу деп бош мандатты ээлөө тартибин мыйзам аркылуу жөнгө салынбагандыгы дагы партиялардан көрсөтүлгөн талапкерлердин тизмелерине добуш бергенге чейин бир тизмени, мандат аларда башка тизмени түзүп, аялдарга карата квота боюнча талаптардын бузулушуна алып келген. Тизмеден аял талапкерлердин жок болушуна жана тизмеден талапкерлерди чыгарып салуунун мыйзамдуулугу тууралуу соттук териштирүүгө чейин жеткен учурларда болгон. 2019 жылы 8 августта Кыргыз Республикасынын жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоо жөнүндөгү мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө номер 117 мыйзамы кабыл алынган. Бул мыйзам кабыл алынгандан кийин Ысык-Көл облусунун Жетөөгүз районундагы Сарыу айыл өкмөтүндө биринчи шайлоо болуп өттү. Анын жыйынтыгы тоскоолдук аракеттерге карабастан аялдардын айылдык кеңештин курамына 42% камтышына алып келди. Ал эми андан кийинки массалык түрдө шайлоо 2021 жылдын 11 апрелинде болуп өттү. Натыйжада аялдар үчүн айылдык кеңештин депутаттарынын мандатынын 30% кем эмес бөлүгүн камсыздоо боюнча норма жогорку деңгээлде аткарылды. Мурунку шайлоонун көрсөткүчүнөн 4 эсе көп аял депутаттар шайланды. Шайлоолордун жыйынтыктары Кыргызстандын кээ бир мамлекеттик органдарынын жана жарандык коомунун көп жылдык аракеттерин актады десек болот. Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу шайлоодо жергиликтүү кеңештерде аялдар үчүн мандаттардын 30% кем эмес бөлүгүн резервке алуу тагыраак айтканда аялдардын чечим чыгаруу деңгээлине келүү мүмкүнчүлүгүнүн колдогон квота нормасы ишке ашты. Ошентип, 2021 жылдын 11 апрелинде 420 айылдык кеңеште шайлоо болуп өттү. Бул жерде дагы мыйзам тарабынан колдоо болгон үчүн аялдар да талапкерлигин көп коюшту. 7560 мандат боло турган болсо, ошонун 38.7% аялдар ээледи. Бул 2931 мандатты аялдар алды дегенди билгизет.
Анын ичинен 59 аял дагы квотасыз эң жогорку элдин добушун алып өтүштү. Бул акыркы шайланган айымдар өздөрүнүн потенциалын көтөрүп, жергиликтүү деңгээлдеги абалды оңдоого белсенип, социалдык маселени көтөрүү боюнча, бюджетти карап чыгуу боюнча планды түзүп, азыр абдан жакшы аракеттерди жасап жатышат. Мындай колдоого биздин Кыргызстандын аялдары муктаж эле. Аялдар үчүн квотанын эмне кереги бар? Аялдардын социалдык жана экономикалык тармактагы илгерилөөсүн тездетүү үчүн, аялдар үчүн саясий бийлик системасындагы көп сандагы орундарды берүү стратегиясы катары квоталар системасы кабыл алынат. Квоталар аялдардын ар кандай салттуу, социалдык, маданий, диний жана башка себептерге байланышкан саясаттагы азайтылган катышуусунун тарыхый көйгөйлөрүн чечүү механизми болуп саналат. Өлкөнүн демократиялык процесстери аялдардын чечимдерди кабыл алуу деңгээлиндеги өкүлчүлүгүнүн же катышуусундагы түздөн-түз көз каранды. Атайын чаралардын түшүнүгү жана механизмдери Кыргыз Республикасында мыйзам менен бекитилген. Эркектер жана аялдар үчүн бирдей укуктарга жана бирдей мүмкүнчүлүктөргө мамлекеттик кепилдиктер жөнүндөгү Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 11-беренесинде ошондой эле тең укуктуу шайлоо укуктарын, кепилдиктерин камсыздоо механизмдери аныкталган. Аялдарга квоталарды жайылтуунун жыйынтыктары төмөндөгү ийгиликтерди берет. Айылдык кеңештердин депутаттык корпусунда аялдардын өкүлчүлүгүнүн камсыз кылуу 30% кем эместиги, аялдардын саясий катышуусу жана аялдардын саясий лидерлигинин тажрыйбасынын жайылтылышы, жергиликтүү кеңештердин ишинде аялдардын, балдардын социалдык маселелердин кызыкчылыктарын эске алынышы, жергиликтүү кеңештердин ишинде гендердик сезимтал мамилелерди жайылтылуусу ушунун бардыгы ийгиликтүү окуялар болуп эсептелинет. Демек, квота аялдар үчүн абдан керек. Анткени Кыргызстандын элинин менталитетине жараша аялдарга карата талаптардын оордугунан өтүүгө мыйзамдуу колдоо болуп эсептелинет. Шайлоо органдарында аялдардын өкүлчүлүгүн камсыздоо боюнча атайын чараларды жайылтуунун ийгиликтүү мисалдарын айтып бере аласызбы? Квота мыйзамы боюнча ийгиликтүү мисал катары дүйнө жүзүндөгү иштеп жаткан квотаны колдонуу механизмдери жөнүндө кичине маалымат бере кетейин. Квота механизмдери 3 түргө бөлүнөт экен. Резервдик орундар. Бул система мыйзам чыгаруу органдарына шайлана турган аялдардын же аз камсыз болгон жыныс аз катышкан жыныстагы өкүлдөрүн санын жөнгө салат. Парламенттеги орундардан белгилүү бир бөлүгү мыйзам боюнча аз катышкан жыныстарга бөлүнгөн. Мисалы, Кыргызстанда 2019 жылы кабыл алынган жергиликтүү кеңешке аялдар үчүн мандаттардын 30% аялдар үчүн резервдөө ушул квотанын ушул түрүнө кирет. Экинчиси ыктыярдык квота. Бул саясий партиялардын өзүнүн ички механизми катары мыйзамга чейин партиялар тизмесин түзүүдө партиялар ичинде бир жыныстын өкүлчүлүгүнө карата кабыл алышат экен. Ушул аң сезими жетилген саясатчылардын арасында тилектештикти билдирген абдан жакшы көрүнүш экен да. Бир топ өлкөлөрдө 40% же 45-50%га чейин аялдар партиялардын алдыңкы орундарын ээлегенине жакшы ыктыярдуу механизм катары деп ойлойм да. Ал эми үчүнчү болсо талапкерлердин мыйзамдуу квоталары. Бул системага ылайык конституциялар жана же шайлоо мыйзамдарына, партиялык мыйзамдарга ар бир партиядан талапкер катары белгиленген сандагы жыныстык өкүлдөрдүн болушун талап кылат экен. Квотанын бул түрү адатта депутаттык мандаттарды талашууга ниеттенген бардык партиялар үчүн талапкерлер квотасынын милдеттүү формасы катары саналат. Мисалы, Францияда партиянын ичиндеги эки жыныстагы талапкерлердин айырмасы 2%дан ашпоосу каралган.
Эгер 2%'dan aşıp ketse, anda bul mamleket tarafından ala turgan karjılosunun summası dagı tömündöyt eken. Eğer de bizde de dal ушундай механизмдер иштесе, аялдардын саясатка келиши менен мамлекет үчүн дагы пайдалуу болмок деп ойлойм. Маңыздуу маегиңиз үчүн ырашчылык билдиребиз. Бүгүн бизде аялдарды колдоо борборунун директору Балгакы Абыловна Дусалиева болду.